Мисалы айтасың да бирге, сабыр кылыңыз десе, анан сен билбейсиң да, сенин башыңа түшкөн жок да деп, андай сөз айтпаш керек. Сен көрөт элем деген, андай керек жок андай сөздөр. Сизге айтты, сиз сабыр кылып коюңуз. Эң биринчи соккудагы сабыр ошол эске алынат, билип коюңуз. Кийин барып бардык эле сабыр кылат, аркасында кайка барасың сабыр кылбай. Баары бир сабыр кылат. Бирок эң биринчи сокку, биринчи сыноо келгендеги ошол учурдагы сабыр Алланын алдында эсепке алынат. Ошол учурда сиз Аллага таяныңыз. Я Алла, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Баары сага таандыкпыз. Баары сеникибиз. Баары сага кайтуучубуз. Кайга барарлы? Алла субханаху ва таала демек сабырдын ушунча чоң даражасы бар тургандар. Жөнөкөй нерсе эмес. Алла айтат: инналлаха мас-сабирин. Алла таала сабыр кылуучулар менен бирге дейт. Көбүнчө ошон үчүн карап туруп тугандар адам баласына жакшы жаман дайыма эришип жүрөт. Өзгөчө айтканда, ырыскы менен ажал боюнча көп эле гам жей бергенин кереги жок. Ырыскы менен ажал бул эко жакын нерсе. Эко тең жоопкерчиликке алынган нерсе. Чечилген нерсе. Сиздин ырыскыңыз да чечилген, ажалыңыз да чечилген. Өтө эле көп буга кайгыргандын, гам жегендин кереги жок. Себеби чечилген нерсе. Качанга чейин сиздин жашооңуз барбы, ырыскы келе берет. Эч кыжалат болбоң, келе берет. Качан бүттүбү? Ырыскы бүттүбү? Ажал келет, Алла таала башка эшикти ачат сизге. Өзүнүн райымдуулук андан да пайдалуураак эшикти ачат. Бу дүйнөдөн дагы эгерде сиз иман, амали салих менен жашаган болсоңуз, Алла таала bundan дагы пайдалуураак эшикти ачат сизге.